Жаныс эге, мына чогулушуңарда баягы бутоо кандай отургузуш, анан интенсивный садоводствонун преимуществолору, артыкчылыктарын айтат экенсиз. Анан ошол эле жерде сиз азыр айтып атасыз, ушу Аксы районунда мына сертифицированный сертификациядан өтпөгөн көчөттөргө сатууга уже силер мындай бөгөт коюп, ошол дагы иштерди алып барасыздар, э? Ооба. Өткөн жылы дагы буйрук чыгарганбыз, бирок тоз аягына чейин бул толук иш болгон эмес. Мына анткени себеби дегенде биз былтыркы жылы көчөт оптом сатылып бүтүп жаткан мезгилде баштаганбыз. Кечиги бирок башталып калды. Ооба. Эми быйылкы жылы буйрукту эртерээк чыгарып, эртерээк баштайлы деп атабыз. Себеби дегенде мына көрүп атасыңар, бак алмалардын оорулары ушунчалык күч алып кетти да. Күч алып атат. Мына бизде Аксы районунда Кайналы деп турган болсо, Кайналыны баары элестетет Аксы деп эсептейт. Кайналыны Буря плодовый клещ деген кене каптап кеткен, каптап бүгүнкү күнү ошол атыбыз жок болуп кеткени жатат да. Башка жактан келди да. Ошол сертификаты жок, дарыланбаган көчөттөрдүн келишинин негизинде ушул оорулар көбөйүп кетти. Анан эми ушул бир эле бул эмес, мына тал теректерибиздеги курт жеп койду. Сасной усач деп коет, ушул дагы сасна менен келди. Бул контролдуктун жоктугунан негизинен келип атат да. Ушуну эл өзү контролдук өзү алайлы, көзөмөлдү өзү алайлы деген ой менен акимчиликтен мындай буйрук чыгартып туруп, ушул көзөмөлдөйлү базарларды алып атабыз, быйылкы жылы көзөмөлдөйбүз. Ушул тазаланбаган, дарыланбаган, сертификаты жок, эч аты жок алмаларды саттырууга тыюу салуу боюнча иш жүргүзөлү деп. Бардык көчөттөрдү, э? Бардык көчөттөрдү. Көчөт аттуулардын бардыгын. Бир эле бул алма эмес, бардык эле көчөттөр. Быйыл эми кошо кайнолулар кайсы оору менен оорду деп атасыз? Плодовочный Буря плодовый клещ деп коет. Ошол оору менен ооруп, азыркы мезгилде пашты айыл өкмөттөрдүн щитовка бар, толуп атат да, оорулар толуп атат. Ушул кайналынын пашты 12 айыл өкмөт болсо, 12 айыл өкмөттөрдүн 12 айыл өкмөтүнө каптап, мисалы кайналынын 70-80% ушу жок болуп кетти. Өлүптүр да. Өлүптү. Ошону биз ушуну сактап, биз бакты сактап калыш үчүн колубуздан келишинче аракет кылып, акимге да чоң ыраазычылык билдирем, мына департаменттин башчысына Талайга да чоң ыраазычылык билдирем. Ушуну колго алып, бүгүнкү күнү Аксы районунда ушул иш жүргүзгөнү жатабыз. Мына эми туугандар, башка райондун акимдеринен дагы суранабыз, ушул сертификациясы жок, эч жерде катталбаган, реестрден өтпөгөн, фитосанитариясы жок көчөттөрдү саттырууга бөгөт коюңуздар. Ушуну запрещать кылып, ошону тыюу салып, ушул биринчи эле туугандар, өзүңүздөр билесиздер, багбанчылык бул көчөт тандоодон башталат. Өзүңөр дагы карап көрүңүздөр, жакшы анализ кылып көрүп, таза, ушундай вирусу жок, анан эртеге силерге жакшы кызмат кылып, 30 жыл тынбай силерге жыл сайын мөмө берип тура турган көчөттөрдү отургузуңуздар туугандар.